Biriккен Улуттар Уюмунун Женевадагы башкы кеңсесинде Түрк жумалыгы башталды. Жумалыкка Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, Түркия, Түркмөнстандын искусство чеберлери, колөнөрчүлөр, сүрөтчүлөр катышууда. Жумалыкты Бириккен Улуттар Уюмунун башкы кеңсеси, Түрксой эл аралык уюму, Түрк мамлекеттер уюму, Түрк маданияты жана мурасы, Түрк академиясы менен биргеликте өткөрүп жатат. Түрксой түрк элдеринин бай маданияты, мурасын, руханий берметтерин эл аралык платформада жайылтууну жана таанытууну милдети катары көрөт. Айта кетсек, Түрк маданиятынын жумалыгы Бириккен Улуттар Уюмунун Женевадагы башкы кеңсесинде алгач жолу өтүп жатат. Жумалыктын алкагында эл аралык эксперттердин, уюмдардын, дипломаттардын катышуусунда Түрк маданияты жана мурасы, келечек перспективалар аттуу эл аралык форумда өттү. It is truly honor to be here with you today representing the International Organization of Turkic Culture, Turksoy. Түрк маданияты жана мурасы, келечек перспективалар деген темадагы бул маанилүү конференцияда бүгүн эл аралык Түрк маданияты уюму Түрксойдун өкүлү катары сиздер менен бирге болуу мен үчүн сыймык. Борбордук Азия менен Кавказды камтыган түрк дүйнөсү тарыхка, тилге жана каада салттарга негизделген терең мурасты бөлүшөт. Бул жалпы негиз биздин кызматташтыгыбыздын жана тилектештигибиздин негизин түзөт. Биз бүгүн бул жерде чогулушубуз менен алдыда турган милдеттерди көз жаздымда калтыра албайбыз. Дайыма өзгөрүп турган глобалдык ландшафтта маданий мурастарды сактоо, глобалдашуу жана урбанизация сыяктуу коркунучтарга дуушар болот. Кошумчалай кетсек, саясий тирешүү жана экономикалык күрөштөр бизди эл катары бириктирген байланыштарга көлөкө түшүрүшү мүмкүн. Түрдүү кыйынчылыктарга карабастан, мен биздин кызматташтыктын келечегине оптимисттик көз карашта кала берем. Маданий дипломатиянын күчүн колдонуу менен биз бул тоскоолдуктарды жеңип, кеңири камтыган жана гүлдөп өскөн келечекке жол ача алабыз. Диалог, түшүнүү жана жалпы мурастарыбызды урматтоо аркылуу биз өлкөлөрүбүздө жана анын чегинен тышкары жерде туруктуу өнүгүүгө жана тынчтыкка карай жол түзө алабыз.